Бажы биримдигине киргенине айыл чарба тармагы менен утарыбызды расмий өкүлдөрү айтып келишет. Бирок ошол эле убакта Тажикстан, Кытай жана Өзбекстан менен чектешкен Ош облусунун ишкерлер менен карапайым элге терс таасирин тийгизерин дешет. Анткени бул уюмга киргенде кошуналар чек арасын бекемдеп бизге келчү товарлардын баасы көтөрүлөт. Ал эми Орусия менен Казакстандагы эмгектеген жердештерибиз үчүн пайдасы чоң дешүүдө. Себеби патент системасы жоюлуп, келишимдик негизге иштөөгө өтүшөт. Учурда ал жактагы мигранттар Кыргызстандын бажы биримдигине кирүүсүн күтүп жатышат. Теманы Оштон кабарчыбыз Жылдыз Орозматова улантат. 2 кабаттуу жерде бир бөлүгү сатылат, башкы кыштан салынган. Сизге кесмеш бөлмө бербейби? Кесмешсинан да берейби? Кай көрөйүнчү? Бул Кара суу базары Борбор Азиядагы эң ири базарлардын бири. Үй тиричилигине керектүү буюмдарды сатып соода кылган мырзайымдын да бажы биримдиги тууралуу маалымат экенин. Ал 3 жылдан бери ушул базарда соода кылат. Мамлекеттик ишке караганда каражатты көбүрөөк табам деп дипломун үйүнө катып коюптур. Кыргызстан бажы биримдигине киргенде карапайым элге оор болорун айтат. Өзбекстандан го биз буга чейин мисалы баягы 10-чу жылдагы тополоңдон кийин эле ал жак менен товар ала албай, ал жак менен соода сатып мамилебиз токтоп калган. Азыр эми биз бирден бир эле ошо алып келген товарларыбыз Кытайдан келет. Негизги товарларыбыз. Анан ошо бажы биримдигине киргенден кийин деле мисалы ошол товарлар келиши кымбатыраак келет. Биз ошого жараша өзүбүз саткан товарга дагы ошол бааны кошобуз дагы биз дагы товарларды кымбататабыз. Анан эл ала берсе биз ортодо ошол акчаны кошуп эле иштей беребиз. Анан эмне кылат элек? Эми барып эми ошо элдин чөнтөгүнө туура келип атат да. Ошол эл алса биз сата беребиз. Бажы биримдигине кошулуу боюнча келишимге кол койгон Кыргызстан май айында бул уюмга толук мүчө болот. Буга чейин бир катар түшүндүрүү иштерин аткарып, коомдук талкууларды өткөргөн өкмөт жол картасын көп убакыт карады. Уюмга мүчө болгон соң айыл чарбабыз менен утабыз дегенибиз менен ветеринардык, фитосанитардык лабораториялар курула электиги талкуу жаратып жаткан кез. Кыргызстан бажы уюмуна кириши менен кошуна мамлекеттер да чек арасын бекемдешери, анын кесепети биринчилерден болуп ишкерлерге тийгизери айтылып жатат. Ушул багытта сөз козгогон Оштогу ишкерлер союзунун жетекчиси Абдувахап Нурбаев бул кезге чейин экономикалык маселелердеги айрым багыттарды өкмөт тактап бере электигин эстетти. Ошол экономикалык маселелерде кайсыл тармактан бизге көбүрөөк жеңилдиктер болот, кайсыл жактан кыйынчылыктар келет, ошол кыйынчылыктарга кантип даярданыш керек деген атайын бир программасы жок экен. Жакын арада эле Ош шаарына экономика министри Темир Сариев келгенде ишкерлер менен бир азыраак убакыт жолугуп кетти. Анан биз дагы айттык, бир атайы келип туруп биз кеңири бир чоң отуруп сүйлөшөлү силер менен депчи. Кыргыз өкмөтүнүн биримдикке киргенде айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө чоң жол ачыларын айтып келишет. Тагыраагы этти экспорттоо жанданат деп ишендирүүдө. Бирок ишкер Нурбаев сыртка сатууга анчалык продукциябыз жоктугуна токтолот. Тескерисинче бизге эт сырттан келет деген ойдо. Бирок ошол эле убакта бажы уюмуна кирбей койгондо деле өлкөнү кыйынчылык күтөт деген пикирин айтты. Анткени биздин ошол Россиядагы ошончолук мигранттарыбызга ал жактан кысым көрсөтүлсө, алар бул жака кайтып келсе, анда бул жерде жумушсуздук, ошол эле адамдардын социалдык ар кандай маселелер чыга берет да. Анткени жумушсуз болгондо адамдар көчөгө чыгып уруп тоночулук болот, башка болот. Анан эми бул киргенде дагы, эми бул кирип калгандан кийин ушуну дагы жакшыраак пайдаланып калышка аракет кылыш керек өзүбүз үчүн. Ошентип бажы союзуна кошулгандан кийин Кыргызстандын товарларына карата талаптар да жогорулай турган болууда. Ошондуктан өлкөдө 2 ветеринардык жана 2 фитосанитардык лаборатория курулат. Азыркы лабораториялардын баары аккредитациядан өтүп, жаңы техникалар менен жабдылат. Экономика министрлигинин тараткан маалыматында бул иштердин бүтүшүнө аз эле убакыт калды. Бирок алардын аткарылышы Россиядан келе турган 200 миллион долларга байланыштуу. Ал эми Казакстандан 100 миллион доллар алуу тууралуу келишим болгону жатат. Биздин өлкө бажы биримдигине мүчө мамлекеттерге караганда экономикалык жактан бир топ алсыз болуп эсептелет. Азыр ага толук керелек жатып эле баалардын көтөрүлүшүн жон терибиз менен сезе баштадык деген Ошмонун алдындагы тынчтыкты изилдөө борборунун жетекчиси Расул Авазбек уулу. Россия рублунун кунунун түшүшү менен алардын жыл башынан патенттин баасын көтөрүп салышы мигранттарга терс таасирин тийгизип жатканын айтат. Ошондуктан биздин мигранттар азыр майды күтүп эле калышты да. Майда кирсек бизге бир топ жеңилдиктер болсо керек деген үмүттөрү бар. Анткени бажы биримдигин алкагында товарлардын анан жумушчу күчүнүн дагы эркин айланышы каралганда мына ушул жагын биз майда кирсек мигранттарыбызга бир топ жеңилдик болот. Анткени бүгүнкү күндөгү патент системасынан отказ кылабыз. Биримдикке кирүүнү күтүп аткан мигранттардын бири Тагайбек Ашырбаев. Ал Москва шаарында 2011 жылдан бери айдоочу болуп иштейт.
азыр патент алуудан кыйналган кыргызстандыктар уюмга кошулары менен аларды жеңилдиктер күтүп турганын үмүт байлап жатышкандыктарын айтат. Мен камойду сайызга киргенде патент албай иштейт экен бизде анда бирок патент албагандан кийин эле буясы мунагы бирсизге строковой полистей ошондой бизден эме алыш керек экен дагы деле ошондойлор алып аяк биякты алып иштеген жериңен договор болот экен деп ошондойлор айтылып атат. Ооба эми жеңилдик болот деп атат эми мурун сен патентке карап патент алыш деп бир сенин работа деген бар аны алып иштегенден көрө мыйла жеңилдик болот элем ошого кирсечи кирип ошол мигранттар ошол кирген азыр айтып аткан элгер иштер уурундалса. Уюмга кирүүдөн Кыргызстан утат деген тармак мал чарбачылыгы менен дыйканчылыкты өнүктүрүү багытында жаңы эч нерсе жасалбаганы парламент депутаттары арасында да кеп болгон. Декабрда келишимге кол коюлгандан кийин Кыргызстанда жана Орусияда улам жолугушуулар өтүп жатты. Бажы биримдиги маселеси боюнча сереп салып жүргөн Расул Авазбек уулу, эгер биздин мамлекет уюмга кирбей койсо, стратегиялык өнөктөштөрдүн саясий басымына кабылып калмакбыз дейт. Дилемма деген түшүнүк бар. Кирсекпи, кирбесекпи, киргенде кимисинин баасы кымбатыраак болот дегендейчи. Менин оюмча биз кирбей койсок, мунун баасы бизге бир аз оор түшмөк да, анткени биз мына ушул аймакта жайгашкандыктан Казакстан менен Россия менен эң чоң мамилелерибиз, эң чоң алар биздин эң негизги өнөктөштөрүбүз болгондуктан алар менен мамилебиз мындан дагы начарлап кетмек дагы, кандайдыр бир деңгээлде экономикалык анан саясий басым дагы жасалмак. Ошондуктан биз жанагы орустар айтмакчы из двух зол меньшее деп коет, ошо жеңилрагын алдык дагы Бажы союзуна кирип баратабыз. Де-факто кирип калдык. Эми бизге Кытайдан, Европадан, Туркиядан жана Араб өлкөлөрүнөн келчү товарлар кымбаттары бышык, кыргыз бийлиги алып саткандан көрө өзүбүздүн товарларыбызды экспорттоо, жумуш орундарын түзүү маанилүү экенин, башка өлкөлөрдүн товарлары көп болсо 20% кымбаттарын белгилеп келет. Бирок карапайым кызматчынын айлык акысы канча көтөрүлөрү же көтөрүлбөсү тууралуу азырынча так кеп жок. Жылдыз Орозматова, Айдабек Пиар үчүн Ош шаарынан. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарынан окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асанала алып бардым. Аман болуңуздар.